Достор, сиз автобизнеске кызыгасыз, бирок кантип башташты билбей атасыз, коркуу бар. Унаа академиясы Тоголок Молдо 85те жайгашканбыз. Бул жакта офис. Эмне үчүн азыр бул видеону тартып атабыз? Себеби бул жакта СТОну процесстери, магазин кантип иштейт, биздеги практикант балдар кантип иштешет, ошолордун баардыгын өзүңөр келип туруп, живой баарын көрүп, экскурсия кылып, жакса, андан кийин окусаңыз болот. Ошонун баарын толук маалымат алуу үчүн биздин офиске келсеңиздер болот. Бул СТО, магазин, экинчи кабатка чыксаңыздар, экинчи кабатта бизде отдел продажада балдар, кыздар отурушат. Ошолор сизге баардык маалыматты берет, түшүндүрүп берет. Ошондой эле бизде атасы жок балдарга, 50дөн жашы өткөн кишилерге дагы бир ушундай акция эме, бекер окута турган өзүбүздүн эмне деп коет эми, атайын уюштурган акцияларыбыз бар. Ошолор тууралуу маалымат аласыз. Анан кийин бизде иштеп калса болобу, болбойбу, ошол толук маалыматты живой берет. Бул жакта магазин ачам десеңиз, СТО ачам десеңиз, ошонун баардыгын келесиз дагы, живой экскурсия кылып, эгер сизге жаккан болсо, андан кийин келип оплата кылып окуп баштайсыз. Бул баягы баштайын деп, бирок баштагандан коркуп жүргөндөр үчүн аябай жакшы мүмкүнчүлүк. Негизи биз мурунтан эле ушинтип иштейбиз, бирок көбү билбейт экен. Биз баягы «сначала билет, потом концерт» дебестен, биринчи жумушту көрсөтүп, жаккан болсо, андан кийин оплата кылып окуй бересиз. Контракт бизге бир жылга түзүлөт, туугандар. Бир жылдын ичинде кандай сизде көйгөй болсо, бизге кайрыласыз, полный бекер чечип беребиз, жардам беребиз. Ушул өзүңүзгө биз жасап аткан, сиз көрүп аткан иштердин баардыгында, эгер жасап атканда кандайдыр бир көйгөйлөр болсо, баардыгы ичинде бекер жардам беребиз. Ошол баса белгилеп коелу, бизде окуунун форматы аябай көп. Автоэлектрик, инжектор, диагностика үчөө бир сабак, чип тюнинг, чип ключ булар отдельный сабак болуп эсептелет. Баардыгынын өзүнүн окуу графиктери бар. Ошон үчүн бир нерсени толук маалымат алып, сиз кыла аласызбы, кыла албаймынбы деген нерсе болсо, офиске эле келиңиздер. Офисте баарын досконально түшүндүрүп берет. Эгер сиз Бишкекте эмес, башка жакта болсоңуз, Манаста же болбосо Ошто, ал жакта дагы биздин филиалдарыбыз бар. Ал жака дагы барып туруп, офиске эле барып маалымат алган жакшы. Анан келе албай калсаңыз, анда астына номер жазып коебуз, ошонго чалыңыз, толук информация берет. 223 700 900 деген номер. Баардыгыңыздарды күтөбүз.